адам өлгөндөн кийин эмне болот деп ойлондуңуз беле бир учурда өлүмдөн корктуңуз беле ыйык жазуу өлүмдөн кийинки ке жашоо тууралуу эмне дейт сизди бул таң калтырышы мүмкүн бүгүн уга турган маалыматтар күтүүсүзү болушу ыктымал атым кеми утман биз менен болуңуз ушул суроолорго жооп аласыз библиядагы пайгамбарчылыктардын сырларын ачып программасын баштадык глобалдык пандемиянын өсүшү дүйнөлүк саясаттын туруксуздугу жаратылыш кырсыктарынын көбөйүшү австралияда токойлордун өрттөнүшү мунун бардыгы дүйнөдө кандай окуялар болоорун кабарлайт мунун бардыгы эмнени билдирет бизди келечекте эмне күтөт эл аралык спикер кеми утман менен бирге библиядагы пайгамбарчылыктардын сырын ачып көрсөтүүсүндө жүрөктү титиреткен суроолорго жооп издейбиз дүйнөнү саякаттап ал ар кандай адамдар менен жолугушат алардын реалдуу жашоосун кыйынчылыктарын көрөт кемиутмандын библиядагы пайгамбарчылыктардын сырларын ачып семинарына кошулуңуз ал силерге библиядагы пайгамбарчылыктар алда канча тез орундалып жатканын көрсөтөт сиз буга ишене аласызбы биз библиядагы пайгамбарчылыктардын сырларын ачып программасынын алтын ортосуна келдик уланып жаткан презентациялар библияны пайгамбарчылыктарды жана дүйнө кайда баратканын жакшыраак түшүнгөнгө жардам берет ютуб каналыбыздан мурунку программаларды көрө аласыз кийинки изилдөөлөр та пайдалуу ресурстарды таба аласыз Гешекі презентация жана андагы фальсификация факталары сиздерди шыктандырды деген үмүттөмүн ыйык жазууда теңирге табынуу күнү жетинчи күн ишемби аптанын биринчи күнү жекшембиге алмаштырылганына далилдер жок экенин көрдүк кудайды жекшембиде урматтоо салтын адамдар ойлоп чыгышканын тарых далилдейт император константин теңирдин күнү жекшемби деп жаар салып күнгө табынуу бутпарастыгы менен христиандарды бириктирген шайтанда ар бир библиялык чындыкка жасалмалары бар экенин эстей кетпейлиби кудайдын мыйзамы анын табиятына окшош жана өзгөрүлбөйт бүгүнкү күндө пайгамбарчылыктарга ылайык адамдардын өлүмдүн табияты тууралуу ишенимдери акыркы күндөрдөгү окуяларга негизги таасир тийгизерин сүйлөшөбүз өлүм босогосун аттагандан кийин бизде турган үмүткө ээ боло алабызбы адам өлүп жатканда чынында эмне болот өлүмдүн учурунда эмне болот деген суроого библияда бир өңчөй жооп бар унутпаңыздар төмөнкү шилтемени басып ыйык жазууну изилдөө боюнча онлайн мектепке кошула аласыздар ошондой эле суроо берип же сыйынуу муктаждыгын калтырсаңыз болот жана чат окошкосуна комментарий калтыра аласыз азыр болсо мүрзө деп аталган программаны баштаардан мурун келгиле сыйынып алалы кымбаттуу батабыз ааламдын падышасы жүрөктөрүбүздүн падышасы теңир мени текебердиктен тазала жана бошото көр ыйык рухуңа толтурчу мен өзүм атымдан эмес сен өз сөздөрүңдү оозума сала көр сенин сөздөрүң ачып берип жаткан чындыктар үчүн даңктайбыз анткени сага таянабыз ыйсанын ысымынан оомиин кайсы бир учурда төшөктө өлүм алдында жаткан адамды көрдүңүз беле же ойноп турган балаңдан айрылып оор сезимдер баштан өттү беле өлүм көшөгөсү сүйүктүү адамыңыз менен бөлүп турганда мүмкүн жашоо бизге даярдап койгон нерсе ушул элеби деп ойлогондурсуз биз жарык дүйнөгө келебиз жашайбыз анан өлөбүз андан кийинчи тээ баштан эле өмүрдөн өлүмгө өтүү адамдардын жүрөктөрүн жаралачу бүгүн сиздер менен ыйык жазуу өлүмдөн жабдууну сыйрып анын сырларын кантип жок кыларын билебиз адам өлгөндөн кийин эмне болоору тууралуу популярдуу мифтерди жок кылганга библия бизге жардам берет эфестиктерге жазылган кат беш он бирде караңгылыктын жемишсиз иштерине аралашпагыла тескерисинче аларды ашкере кылгыла деп айтылат биз божомолдоп таң калып же тынчсызданбашыбыз үчүн ыйса бизге ыйык жазууда бекем далил берип койгон бизде чындыктын сөзү бар жана ага таяна алабыз сураныч өлүмдүн табияты жөнүндөгү мурдагы калыптанып калган идеялардын баардыгын четке жылдырып кудайдын сөзүн укканга аракет кылыңыз библияга чындыкты ачып берүүгө жол бериңиз машаякчылардын да машаякчы эмес адамдардын арасында да өлүмдүн табияты тууралуу ар кандай көз караштар бар экени маалым кээ бир диндер реанкаронацияга ишенет кээ бир светтик адамдар өлүм баардыгынын акыры андан кийин эч нерсе жок деп ишенет эгерде сиз кээ бир христиан динин туткандардан өлгөндөн кийин эмне болот деп сурасаңыз алардын көптөрү адамдын жаны бар ал өлгөндөн кийин асманга же тозокко кетет деп айтат башкаларды ортодогу станцияга сымал бир тазалоочу жай бар деп ишенет өлгөндөр ыйсанын экинчи келишиндеги тирилүүгө чейин укташабы же дароо эле бейишке киришеби эгер алар бейиште болсо анда ал жандардын көздөрү барбы алар сүйлөшө алабы алардын ооздору же кулактары барбы Егер алар асмандан көрө алышса анда Исаның жерге кайтуусунун қандай мұқташтығы бар ошентип адамдарда түшүнүксүз көптөгөн суроолор туылады. Өлім темасы чындығында башаламынды қалып келет жан өлбөспү өлгөндөр тирилишеби көрдүңүзбү егерде жан өлбөз болсо анда ал өлгөндөн кейін же тозы барат Егер де жан өлбөс болсо анда өлгөндөр тирүүлөр менен сүйлөшө алышмак өлүм темасынын бардығы өлбөстүк темасы менен тыгыз байланышта азыр биз өлбөстүккө ээбизби бі. ал бизге ыйсанын экинчи келишинде берилеби бул суроолорго бүгүнкү программада жооп аласыз мен библияда жазылгандарга гана ишенем эгерде бир нерсе библияға каршы болсо анда мен үчүн эмес силерге үлгү насаат айтып берейин бир жолу кичинекей бала мүрзөгө келет мүрзөдөгү таштардын бири анын көңүлүн бурат анда мындай деп жазылыптыр кыя өтүп бараткан досум токто бизгеде мен сендей болчумун эми жакында сен мендей болосуң ошон үчүн менин артымдан ээрчигенге даяр бол анда бала карандашын алып ташка жазып коет сен каякка кеткениңди билмейин артыңдан ээрчигенге макул эмесмин бардык кылымдар бою ар кандай курактагы адамдар өлгөндөн кийин каякка барарыбызды билгиси келген библия өлүмдөн кийин эмне болоору жөнүндө гана эмес өлүмдү жаңы үмүт ишеним менен кантип тосуп алышты түшүндүргөнүн ишенимдүү жооптору берет жакандын аят китебинин биринчи бабында биз улуу фигура ыйса менен беттешебиз ал жаркыраган ак кийимге кийинген көздөрү оттой жалындайт аян 118-де ыйса өзүн сүрөттөйт мен тирүүмүн өлгөн элем азыр болсо түбөлүккө тирүүмүн о өлгөндөр жаткан жай менен өлүмдүн ачкычтары менде демек ыйса өлүмдү жеңди жана өлгөндөр жаткан жайдын ачкычы анда ыйсага ишенип жүрүп көз жумган бардық ишенүүчү кайра қайра үмүттөнө алат бирок кээ жаан өлбөйт деген идеяга библия эмне деп сурашат келгиле адам өлгөндөн кийин эмне болоорун жооп алыш үчүн жаралуу жумасына эң башына кайталы мүмкүн биз жаратуу учурунда эмне болгонун карасак өлгөндөн кийин эмне болорун бир аз түшүнө аларбыз башталыш китеби эки жетиде мындай дейт анан кудай теңир топурактан адам жаратып анын жүзүнө өмүр демени үйлөдү ошондо ал тирүү жан болуп калды негизги үч сөзгө көңүл бурсаңыздар теңир адамды топурактан жаратты ага өмүр демин үйлөдү анан адам тирүү жан болуп калды ыйык жазуу кудай адамга өлбөс жан салды деп жатабы жок ал мындай деген жок анын ордуна ал бизге адамдын формуласын берип жатат жердин топурагы кошуу дем барабар тирүү жан же башкача айтканда жердин элементи кошуу дем барабар тирүү жандык тирүү же жан тирүү адамды билдирет адам тирүү жандық, же тирүү адам болуп калды көрдүңүзбү менин жаным жок мен жанмын тирүү жандыкмын адаммын Бұл сізге да тиешелүү биз жан деген эмне ал өлбөспү бі, же ал качандыр бир кезде өлүп калышы мүмкүнбү мына ушуну билишибиз керек жесекел он сегиз төрттө мындай дейт анткени мына бүт адамдардын жаны меники күнөө кылган жан өлөт ыйык жазуу тирүү жан өлгөндө адам өлөт анын жашоосу бүтөт дейт бул үч сөз бири бири менен байланыштуу матай он алтынчы бап 25 26 жыйырма аяттарда мындай дейт ким өз жанын сактап калгысы келсе ажырайды. ал андан түбөлүккө ажырайт ал эми ким мен үчүн өз жанынан ажыраса ал аны сактап калат эгерде адам бүт дүйнөгө ээ болуп бирок өз жанына зыян келтирсе андан ага эмне пайда адам өз жанын куткарып алыш үчүн кандай кун төлөй алат өлөт деген демек өлүүгө жөндөмдүү дегенди билдирет өлбөс деген. демек чирбес өлө албаган дегенди түшүндүрөт биринчи тиметей бир он жетиде мындай деп жазылат түбөлүктүү падыша өлбөс көрүнбөс жалгыз акылман кудай түбөлүккө урматталып даңтала берсин омиин бир гана ааламдын падышасы өлбөс биз болсо ишенүүчүлөр жерде жашап анан өлгөндөр ыйса келгенде гана өлбөстүккө ээ болобуз биринчи тимитей алты он беш он алтыда мындай жазылат бирден бир кубаттуу падышалардын падышасы эгедерлердин эгедери бирден бир өлбөс адам жетпей турган жарыкта жашаган кудай бир гана кудай өлбөс деген чындык кайрадан кайталанып жатат байыркы бутпарас гректердин философиясында өлбөс жан тууралуу окутуу болгон жан денеден бөлүнүп өз алдынча кандайдыр бир жашоодо жашайт дегенди адам өлөп кычыккан библия болсо тирүү адам бири биринен бөлүнбөй турган физикалык акыл жана руханий үч негизги компоненттердин биримдигин түшүндүрөт деп окутат толук адамды жасаш үчүн үч үш бөлүк тең маанилүү бирок спиритуализм менен жаңы кылым агымынын философиясы жан өлбөс деп окутат адамдык окутуулар өлгөндө жан денеден бөлүнүп чыгат деп экөөнү өз өзүнчө экиге бөлүшөт сиз өлгөндөн кийин кандайдыр бир руханий субстанция сиздин денеңизден чыгып асманга көтөрүлүп ал жакта жашай берет жана сиз кайра келип тирүү адамдар менен сүйлөшө аласыңар деп окутат спиритуализм эмне үчүн мындай идея толугу менен ишке ашпаарын көрүп жана түшүнүп жатасыздарбы шайтан өлүм жөнүндөгү жалган идеяларды бизди алдаш үчүн колдонгусу келет жана анысы ишке ашып жатат библияда биринчи корунтуктар он беш элүү бир элүү экинчиде эмне деп жазылганын окусаңыз силерге бир жашыруун сыр айтайын баарыбыз эле өлбөйбүз бирок баарыбыз өзгөрүлөбүз акыркы сурнай тартылганда көз ачып жумгунча өзгөрүлөбүз сурнай тартылганда өлгөндөр чирибес болуп тирилишет биз болсо өзгөрүлөбүз кудай адам атаны жаратканда ал ага өлбөс жанды эмес өзүнүн демин үйлөгөн башталыш китеби эки жети анан кудай теңир топурактан адам жаратып анын жүзүнө өмүр демин үйлөдү ошондо ал тирүү жан болуп калды бул жөнүндө ойлонуп көрсөңүз өлүм бул жаратуунун тескериси анда адам өлгөндө эмне болот кудайга кайра эмне кайтат бул сырбы келгиле адаттагыдай эле кеңеш үчүн ыйык жазууга кайрылалы насаатчы он эки жети Топырақтан жаралган дене қайра топырақ болып калат ал эми кудай берген рух қайра құдайға кетет жакшы демек дене топуракка айланат бирок кудайга қайта турган дем бұл бир укмуштуу нерсе эмес ал кайрадан кудайга кайта турган анын деми же күчү теңир ал адамдын ким экенин аң сезімінде сактап калды эсхосиятта рух еврей сөзү руах деген сөз менен берилген ал дем дегенди түшүндүрөт ошондуктан дем менен рух бул бир эле нерсе ал эми рух менен жан ар башка түшүнүк теңир адамды жердин топурагынан жаратты бул анын денеси кудай ага ивритче рух же дем дегенди билдирген өзүнүн руахын үйлөйт ошондо адам тирүү жан болот адам өлгөндө анын денеси топуракка кайтат рух же өмүр деми кудайга кайтат аюп китеби жыйырма жети үчтө дем менен рух бир эле деп айтылат жаным өзүмдө турганда кудайдын руху таноомдо турганда ошондуктан кудайдын руху бул сиздин мурундан чыгып жаткан кандайдыр бир спиритизмдин субстанция эмес ал дем экени анык мен бұл концепцияны лампочканы мисалга келтирүү менен түшүндүрөйүн мисалга мен ушул бөлмөнү жарыктандыргым келип жатат ал үчүн мага лампочка керек бирок жарык кылыш үчүн бир гана лампочка жетишсиз лампочка адам деп элестетели жарык күйүш үчүн лампочкага электр энергиясын беришим керек бир эле лампочка жарык бере албайт ошондуктан ага энергия булагы электр тогу керек ошондуктан мындай булак өмүрдүн искрасы кудайдын демине окшош лампочкага ток зым аркылуу берилет анан жарык күйөт так ошол сыяктуу эле кудайдын деми адамдын денесине киргенде анда өмүр пайда болду анда лампочканы өчүргөндө эмне болот токтун берилүүсү токтойт ошондуктан биз дем албай калганда жүрөгүбүз токтогондо өлөбүз анан биздин дем же өмүрдүн искрасы кудайга кайтат аюбка ылайык дем жанга барабар эмес дем өмүргө тектеш өлүмдө аң сезим барбы Забур 145 кырк беш төрттө мындай деп айтылат анан рухы чыгат ошондо ал кайра топурак болуп калат ошол күнү анын ойлору ойрон болот насаатчы тогуз беш алтынчы аяттар тирүүлөр өлө турганын билишет ал эми өлгөндөр эч нерсе билишпейт алар эми иштерине жараша тиешесин ала алышпайт анткени алар унутулушат алардын сүйүүсү да жек көрүүсү да кызганчаактыгы да жок болду мындан ары түбөлүккө аларга күн астында жасалып жаткан нерселердин эч биринен үлүш жок текст бизге эмне дейт өлгөндөр эч нерсе билишпейт эмне үчүн жок анткени өлгөндө алардын ой жүгүртүүсү да жоголот эч кандай аң сезим болбойт эми алар сүйүү жек көрүү кызганчаактык дегенди татышпайт биздин көз жумган сүйүктүү адамдарыбыз тынчтыкта мүрзөлөрүндө жатышат ошондуктан кийинки факт сизди таң калтырышы мүмкүн библияга ылайык өлүм ыйсанын экинчи келишине чейин улана турган тынч уйкуга окшош экенин билесизби билесизби библия элүү жолу өлүмдү уйку деп сүрөттөйт забур он эки төрттө мындай деп айтылат назарыңды сал мени ук теңирим кудайым көзүмдү ач түбөлүк уйкуга кетпейин библия өлүмдү уйку дегенин кайрадан көрүп жатабыз ыйык жазуунун эч бир жеринде өлбөс жан тууралуу айтылбайт эч жеринде бир жолу ыйса шакирттери менен лазар досунун мария жана марфанын үйүнө барганда лазар катуу ооруп өлүп калганын угате ыйса алардын үйүнө барганча үч күн өткөрөт кызык ал жакка баратып жолдон ал кандай жыйынтыктарды чыгарды экен жакан жазган жакшы кабар он бир он бир он төрттө мындай дейт досубуз лазарь уктап калды бирок барып ойготом деди шакирттери ага теңир уктап жатса анда айыгат дешти ыйса лазардын өлүп калганы жөнүндө айткан эле шакирттери болсо анын жөн эле уктап жатканы жөнүндө айтып жатат деп ойлошту бирок ыйса уктагандыгы уйку эмес анын өлүмү жөнүндө айткан эле шакирттери лазар эртең менен ойгонуп өзүн жакшы сезип калат деп ойлошту ошондо ыйса ачык эле мындай деди лазарь өлүп калды анткени ыйса үчүн библиянын башка авторлору сыяктуу эле өлүм уйкуга барабар анан ыйса лазардын үйүнө барып марфага мындай деди бул сөзгө көңүл бурсаңыз бир тууганың тирилет деди ыйса марфага ба, жакшы жаңылык бар сенин бир туғаныңдың жаны эми асманда деген жок жок ыйса лазар мүрзөдөн чыгат деди андан ары мындай дейт марфа анын өлүм жөнүндөгү сөздөрүнө ишенди жакан 11 бир жыйырма төрт жыйырма беш марта ага акыркы күнү өлгөндөр тириле турган күнү мындай деди мен тирилүүмүн жана өмүрмүн мага ишенген адам өлсө да умрет тирилет ыйсанын өзүнөн марта бир туғаны машаяк экинчи жолу келгенде тирилерине ишенген ыйса үңкүргө жакындаганда «Лазер бери чык деп чакырды ыйсанын чакырыгы боюнча лазер тирилип мүрзөдөн тирүү чыкты өлгөндөн кийин дароо асманга кетесиң деген популярдуу жаңылыштык боюнча ушул сценарийди элестетип көрбөйлүбү анда мүрзөнүн чекесинде туруп ыйса асманды карап лазарь ылдый түш деп чакырышы керек эле мен муну айтам эгер мен лазер болсом анан үч төрт күндөн бери бейиште жүрсөм ыйса мага төмөн түш деп буйрук бергенде мен дароо эле о теңир жок мага бул жакта абдан жакшы болуп жатат жерге кайра такыр кайткым келген жок демекмин сиз минтип айтмак эмессизби эгерде кадимки адамдар ишенген нерсе чындык болгондо лазерь асманда көргөн укмуштар тууралуу библияда бир китепти жазып коймок же болбосо ошол учурдагы папараци ага асман кандай экендиги тууралуу миллион суроо беришмек бирок мындай эч бир жазуулар жок болмок да эмес ыйса айткандай эле лазарь бүт убак мүрзөдө уктап жаткан ыйык жазуу библияда көз жаш болбойт ал жакта укмуштуудай кубаныч деп сүрөттөйт адамдар апам асманда мени карап жатат деп ойлогон мага абдан жагат деп айтышат а эгер сизге катаал мамиле жасаган күйөөңүз болсочу анда эмне болот анда сиздин апаңыз ошол зомбулукту асмандан көрүп жаткан болобу кимдир бирөөнүн апасы асманда болсо анын уулу баңги затын сайынып жашоосун талкалап жатса эмне болот асмандагы апалар жердеги балдарынын көйгөйлөрүн кайгырлусын көтөрө алышмак беле теңир бул үчүн абдан ырайымдуу аюп он төрт жыйырма бирде мындай деп айтылат балдары ардакталып жатабы ал аны билбейт кор болуп жатабы аланы аны сезбейт забор жүз он үч жыйырма беште мындай дейт теңирди өлгөндөр көргө киргендердин бири да даңазалабайт өлгөндөр дароо эле асманга барышпайт достор эгерде алар асманга барганда кудай аларды бейишке чакырганы үчүн теңирди даңташмак жан деген сөз библияда 1600 жолы алты жүз жолу колдонулат бирок бир жолу өлбөс жаан деген термин колдонулган эмес ал эми өлүм дайыма уйку катары сүрөттөлөт бул тууралуу төмөндөгүчө ойлонуп көрсөңүз хирургиялык операция алдында адамдар көбүнчө абалын сүрөттөгөндө анестетик сайып жатканда башы айланганын айтышат пациент ойгонгончо бир нече саат өтүшү ыктымал кээде алар ойгонгондо туманда жүргөндөй болушат же ооруну сезишет да өздөрүнөн азыр эле эмне болду деп сурайт андан кийин пациент реанимацияда жатканын түшүнөт аң сезими тазара баштаганда оорусунто баш тегеренээр менен башталгандай туюлса да баш тегеренген менен орунсунтканнын ортосунда убакыт өткөнүн түшүнөт адам уктап жатып убакыт өтүп жатканын билген эмес бул бизге адам өлгөндөн кийин эмне болоорун көрсөтөт анткени адамдар өлгөнүн билишпейт алар көрө турган кийинки учур бул асмандан түшүп келаткан ыйса машаяктын көрүнүшү болот анда айкаш жыгачты каракчы эмне болду деп сурасаңызчы ыйса аны асманга барасың деп айткан жокпу лука жазган жакшы кабар жыйырма үч кырк эки кырк үчүнчү аяттар анан ал ыйсага ыйса өзүңдүн падышачылыгыңа барганда мени эстей көр деди ыйса ага мен сага чындыкты айтып коеюн бүгүн сен мени менен бейиште болосуң деди ыйса өлүп бара жаткан каракчыга мени менен ушул күнү эле асманда болосуң деп убада кылган эмес жок ыйса өзү дагы ошол эле күнү бейишке кеткен эмес эсиңиздеби өлгөндөн кийин ал мүрзөдө жаткан ал эми тирилген күнү эртең менен жакан жыйырма он жетиде ыйса даана эле мындай деп айткан анткени мен али атама көтөрүлүп кете элекмин анда ыйсанын каракчыга айтканын кандай түшүнүшүбүз керек ыйса ошол күнү айкаш жыгачка керилген күнү жеңилүүгө окшошкон караңгы күнү баардыгы жоголгондой туюлган күнү каракчыга сен мени менен бейиште болосуң деп айткан убада берилген каракчы теңирдин баардык балдары сыяктуу эле ыйса машаяктын экинчи келишинде даңктуу тирилик күнүндө тирилиш үчүн түбөлүк өмүргө ишенип өлдү жаңы осуяттын оригинал манускриптеринде байыркы грек тили пунктуациясыз болгонун эске алыш керек жүздөгөн жылдардан кийин пайда болгон ыйык жазууда үтүр белгиси туура эмес коюлган эки же бар ошолорду азыр карайбыз биринчиси азыр эле окуган лука жыйырма үч кырк үч үтүрдү бир эле сөзгө жылдырып коюу библиянын текстин абсолюттук түрдө гармониялуу калтыра берет текстте мындай айтылган азыр сага айтайын мени менен бейиште болосуң үтүр белгиси калып кеткен экинчи жерди элчилердин иштери он тогуз он экиден табабыз яков падышасынын англис тилинде библияда сөзмө сөз оорулуу сөз, жоолуктар жөнүндө айтылган анын бет аарчылары менен ал жапкычтарын оорулуулардын үстүнө коюшканда алардын оорулары айыгып иштеринен жиндер чыгып жат. сонун эми келгиле үтүрдү библиянын англис тилиндеги котормосуна коелу анын бет аарчылары менен ал жапкычтарын оорулуулардын үстүнө коюшканда алардын оорулары айыгып иштеринен жиндер чыгып жатты үтүрдөн көп нерсе көз каранды ошондуктан адам өлгөндөн кийин тирилүүсүн күтүп уктап жатарын айдан ачык көрө алабыз демек чындык ушундай экенин билсек анда экинчи жолку келүүгө чейинки өлбөстүк жалган экенин билебиз анткени бир гана кудай өлбөс эмне үчүн шайтан биз өлбөспүз деп ишендиргиси келет бул эден багында эң биринчи калптан башталган адам муға буга миңдеген жылдар өтсө да дагы деле ишенишет анын караңгы периштелери көздү өтүп кеткен сүйүктүү адамдарыбыздын жүзүн жамына алышат тиги дүйнөдөн кабар ташып шайтандын жалганын кабыл алышыбыз үчүн бизди азгырышат шайтандын биринчи жалганына азгырылбаңыз шайтан эмне үчүн өлгөндөр тирүү алар менен контакт түзүүгө болот деп адамдарды ишендиргиси келет мындай кылуу менен анын кулатылган периштелери өлгөн адамдардын кейпин кийип көптөгөн адамдарды азгырып аларды чындык жолунан алып кетишет көптөгөн адамдар ыйык деп эсептеген канал бар ал шайтан жандарды кул кылган канал анда силерге үн чыгып сүйлөп арбактар пайда болот жана сыйкырдуу күч адамдын денесин ээлеп алат бул канал спиритуализм деп аталат анын сыйкырлары жөнөкөй сүйлөшүүчүнүн тактанын эксперименти дубалоо сөздөрүн айтууну жана сыйкырчы болууну үйрөнүүдөн башталат бирок бир аз убакыттан кийин чыгуу жолун таппай каласыз эч кандай кесепети жоктой болуп сезилген азгырык шайтандын эң ийгиликтүү куулугунун бири ал чындык аны сүйүп кабыл алгандардын жанын жарык кылаарын билет ошондуктан дайыма фальш теорияларды мифтерди жана башка уламыштарды издеп алмаштырууну каалайт мен сьюу аттуу кесиптешим менен паалм спринстен денверди көздөй эрте рейс менен учканбыз учак өтө кичинекей болчу мен абройлуу көрүнгөн бизнесмендин жанында отуруп калдым ал британдыктарга мүнөздүү назик акценти менен никмен деп өзүн тааныштырды популярдуу лыжа курортунда жайгашкан колорадодагы үйлөрүнүн бирине учуп баратканын айтты сыпайы таанышкандан кийин мен чын жүрөктөн сизге кудай батасын берсин дедим анда ал жок мага богиня Ба, құдай батасын берет деди дағы бүт денеси титиреп кетти андан кийин эки саат бою жакшы баарлаштык кээде туура сөздөрдү сураш үчүн асмандагы атама сыйынууга муктаж болуп жаттым ал болсо дайма өз убагында келет ник өтө жаштайынан эле зат құдайды мактоого өзін арнаптыр ал ушундай бир чечим менен мындай деди машаякчылар душмандарыбыз бул бизди мага да душман кылат бул биз экөөбүз баррикаданын эки тарабындабыз анткени мен аялзат кудайга табынам менчи мен бұл саға бурулуп мындай дедим мен бир гана жалгыз кудуреттүү құдайға ишенем бир саамга тынчтык өкүм сүрдү мен мындай дедим ник сіз менин душманым эмессиз менин душманым шайтан Бұл соғышта ким жеңүүчү болорун библия бизге айтат таң эрте убакыт болуп салон тынч болгондуктан эки катар алдыдагы олтурган сиу аттуу курбум сүйлөшүүбүздү бир аз укту ник экөөбүздөн башка эч ким сүйлөшкөн эмес сиу сыйына баштады ник окуясы менен андан ары бөлүшө баштады өмүр бою мени машаякчыларды жок кылууну үйрөтүп келишкен бул жакында ишке ашат бир нече жылдар мурун аялзат кудай мага ушул күрөштү колдоого программалык камсыздоо компаниясын кантип түзүүнү инструкцияларды берген ал мени ийгиликтүү жана абдан бай кылды ал жакында пайда болуп жерден чыгат бала чагымдан эле өзүмдү ага арнагандан бери менде тандоо жок болду бир гана анын айткандарын аткарып келдим деди андан ары ник экөөбүз тандоо эркиндиги адам өлгөндөн кийин эмне болору көрүнүштөр менен шайтандын бийлиги реалдуубу ушулар тууралуу сүйлөштүк ушул эле темаларды бүгүн да талкуулайбыз мен бизди сүйгөн кудуреттүү жана мени коргогон камсыздаган кудайга карата көз карашым менен бөлүштүм ник болсо кудайды таш боор тазалоочу экен деп ойлоп жүргөнүн айтып берди ал мага жашоосундагы көп учурларды айтты анын өлүп калган туугандары ага келип сүйлөшкөндөрүн ошондой эле аны көп кыйнашкан ал шайтандар деп атап койгон үч арбак тууралуу бөлүштү мен өлгөндөр эч нерсе кыла албастыгын караңгынын периштелери башка бирөөнүн ролун ойноп бизди аңдып жүрөт деп библиядагы сөздөр менен бөлүштүм никке бир гана кудай сени шайтандардан куткара алат тизелеп туруп кудайга анын бар экендигин далилдеп бер деп суранышыңды өтүнөм дедим анткени ал муну кыла алат ал чынында бар жана сен үчүн кам көрөт ник болгону кудайга жол бер дедим ник болсо мен өмүр бою машаякчыларды жок кылууну үйрөнгөм бул жакында ишке ашат аялзат кудай жакында көтөрүлөт жана жерден чыгат деп жар салды мен мындай деп жооп бердим ооба мен библиянын пайгамбарчылыктарына ишенем анда библиянын чындыктарын кармангандардын кээ бирлери ыйса келгенге чейин куугунтукталат деп айтылат бирок ыйса кайра келгенден кийин ишенгендер эден багына кайтып асманда түбөлүк өмүргө ээ болот мен ага бурулуп ник а сенин согушуң эмне менен аяктайт деп сурадым ал унчукпай калды ал таң кала түштү да акыры мындай деди чынын айтсам эч качан бул тууралуу ойлонгон эмесмин аялзат кудай да согуш эмне менен бүтөөрүн көрсөткөн эмес андан сурап көрүшүм керек экен деди ник өзү сүрөттөп бергендей менин айланамдагы жарыкка абдан кызыктар болуп калды ал мындай деди мен түшүнбөйм сиз күч жана жарык чыгарып тургандайсыз мен анын көзүнө карап жылмайып мындай дедим ник бул менин жарыгым эмес бул ыйсаныкы сен дагы аны жүрөгүңө киргизе аласың достор биз ушул улуу күрөштүн эпицентриндебиз жерде анча деле көп убактыбыз калган жок ал эми шайтандын табынуучуларынын дагы аз эле убактысы калды жерге кулатылган шайтандын перилери рух дүйнөсүнөн келген кабарчылар башкача айтканда өлгөндөр менен сүйлөшүүгө ачык жана каалагандар менен сүйлөшүү үчүн караңгынын периштелери көзү өтүп кеткен досторубуздун жакындарыбыздын бейнесин кийишет тирүүлөр өлгөндөр менен сүйлөшүүгө тартып дүйнөнүн түрөсү алардын аң сезимине сыйкырдуу таасир этет көзү өтүп кеткен адамдардын кейпин кийип адамга көрүнүү шайтандын колунан келет идеалдуу подделка тааныш көз караш сөздөр ал эмес тону дагы оп окшош болот ыйык жазууда пайгамбарды дап даана туураган жаман рухтун жакшы бир мисалы бар биринчи падышаларда аяндордук сыйкырчы аял тууралуу окуя баяндалган саул падыша ага шамуэлден кийинки күнү боло турган согушту кантип жеңиш керек деп сураш үчүн шамуэлдин рухун чакырып берчи деп кайрылат ошол эле учурда шабыл сыйкырчылык күнөө экенин билген биринчи падышалар он беш жыйырма үчтө жазылгандай анткени моюн сунбастык сыйкырчылыктай эле күнөө мурунураак шабылдын башкаруусу учурунда ал баардык медиумдар өлүмгө тартылсын деген указ чыгарган ошондуктан ал учурда падышачылыгында аз гана көзү ачыктар менен сыйкырчылар калган эле анан түнчүндө ал башка бирөөнүн кийимин кийип үңкүрдө жашынып жаткан сыйкырчыны тапты ал шемиил деген бирөөнү чакырып берди бирок пайгамбардын атын жамынган шайтан эле шабыл жаман жаңылык угуп эртеси күнкү согушта жан берди бизди алдаш үчүн шайтан баардык ыкмаларды колдонуп жатканын көрсөк болот сыйкырчылык тээ илгертен эле жайылган болчу көптөрдү жакындарыбыз бейиште эс алып жатат деген ишеним сооротот коркунуч тууралуу ойлонбостон алар жаман рухтарга жана шайтандарга кулак төшөп жатышат биздин күндөр үчүн ушул эскертүүлөрдү сиздерге айтып бөлүшө кетүүгө уруксат этсеңиздер анткени биз акыркы күндөрдө жашап жатабыз биринчи тиметей төрт бир эки рух болсо мындай деп ачык айтып жатат акыркы убактарда адаштыруучу рухтарга жана жиндердин окутууларына кулак салып кээ бирөөлөр ишенимден четтешет бул окутуулар абийири күйүп кеткен калпычылардын эки жүздүүлүгү менен таратылат караңгынын периштелери же руханий дүйнөнүн кабарчыларыбыз дегендер кээде эскертүүлөрдү алып келишет жана боло турган окуяларды алдын ала айтышат алар ишенимдүү көрүнгөндүктөн алардын жалган окутуусу тез кабыл алынат алар асманда бактылуубуз жана чоң позицияларды ээлейбиз деп ынандырышат алар ишенимге ээ болгондон кийин ыйык жазууну бузган доктриналарды көрсөтө башташат эгер сизге кандайдыр бир рух келсе анын айтканын ыйык жазууга салыштырыңыз алар эмне деп жатышат ыйык жазууга туура келеби сиз ошентип билесиз мына ошондуктан өзүбүз үчүн библияны изилдешибиз керек достор спиритуализмдин негизги ыйык жазууга карама каршы насаатчы тогуз беште бизге эскертүү берилген өлгөндөр эч нерсе билишпейт кудай өлгөндүн руху менен жасалма байланышууга тыюу салган биринчи корунтуктар он жыйырмада мындай делген албетте жок айтайын дегеним бул бутпарастар курмандыктарын кудайга эмес жиндерге багытташат силердин жиндер менен үлүштөш болушуңарды каалабайм бул белгилүү аян он алты он төрттө бул рухтар жышаандарды көрсөткөн жиндердин рухтары алар бүт дүйнөнүн падышаларына барып аларды баардыгын кармап туруучу кудайдын улуу күнүндө боло турган согушка чогултуп келишет руханий дүйнөнүн шайтандары менен байланышуу өлүм коркунучу астында тыюу салынган лебилер китеби он тогуз отуз бир өлгөндөрдү чакыргандарга кайрылбагыла сыйкырчыларга барбагыла өзүңөрдү алар менен булгабагыла мен силердин кудай теңириңермин ошол эле жерде лебилер 20 жыйырма жетиде эркек болобу аял болобу ким өлгөндөрдү чакырса же сыйкырчылык кылса ал өлүм жазасына тартылсын ал таш бараңга алынсын өз кайыны өз мойнунда делген бирок бүгүнкү күндө спиритуализм илимий чөйрөдөн таяныч тапты ал жыйынга да сүрүп кирди жана мыйзам чыгаруучулар тарабынан да колдоого ээ болду жасалма көрүнүш байыртадан каргышка калган жаңы маска кийип келген сыйкырчылык матай жазган жакшы кабар жыйырма төрт жыйырма төрттө мындай делген анткени жалган машаяктар жалган пайгамбарлар чыгат мүмкүн болсо тандалгандарды да адаштырыш үчүн чоң жышаандарды жана ажайыптарды көрсөтүшөт аян китебинде кулаган христиандардын дүйнөсү вавилон катары эскертилет теңирдин сөзү боюнча анын кулаганы үчүн эле эң биринчи ким жоопкерчиликтүү аян он сегиз кулады улуу шаар бузуктук кылуучу бабыл кулады ал жиндердин турак жайы таза эмес рухтардын баш калкалаар жайы баардык арам жана жийиркеничтүү канаттуулардын жашай турган жайы болду башкача айтканда вавилон бул машаякчылардын жыйынына кирген жиндер менен рухтар дуушар кылган баш аламан абал христиан дүйнөсү кулап жатат анткени шайтан өлгөндөр тирүү деген жалганынын негізінде храмдарга кире алды көп учурда өлгөндөрдүн руху болуп көрүнгөн шайтандын элчилеринен келген кабарлар чиркөөлөрдө куткарылгандардан сонун кеңеш катары кабыл алынат биз жаңы эле библияда окугандай өлгөндөр мүрзөлөрүндө уктап жатышат алар сүйлөгөн арбактар эмес ушул жалган шайтанга бизди алдағанға толук бийлик берет ал болсо ар бир жеңиш үчүн кубанып жатат элчи бабыл азгыруучу рухтар жана жиндердин окутууларына каршы бекеринен катуу эскерткен эмес аян китебине ылайык ошол эле караңгынын перилери падышаларға жана жер жүзүндөгү жетекчилерге өлгөндөрдүн руху болуп келишчү алар эмне үчүн мындай кылышат аян он сегиз мындай дейт сенин сыйкырчылыгың менен бардык элдер адашкан периштелердин ордуна претендент болгон ал жандыктар өздөрүн өлгөндөрдүн рухтарыбыз деп көрсөтүшкөн караңгынын перилери өлкөлөрдүн башчыларына жана дүйнө элдерине таасир берген күч менен келишет анан аларды өздөрү толугу менен жок боло турган армагедондогу акыркы согушка ээрчитип барышат аян он алты он төрттө мындай дейт аларды баардыгын кармап туруучу кудайдын улуу күнүндө боло турган согушка чогултуп келишет тилекке каршы бүгүнкү күндө көптөгөн улуттардын лидери кандайдыр бир олуттуу чечим кабыл алардан мурун өлгөн адамдардан кабар алгандардан кеңеш сурашатбиздин планета ушундай толкундоолорго кабылганы таң калыштуу эмес глобалдуу чечимдерди кабыл алгандар шайтанга аларды башкарууга жол беришет ышая сегиз он тогуз жыйырма силерге өлгөндөрдү чакыргандарга сыйкырчыларга күбүрөп шыбыргагандарга жана ичинен сүйлөгөндөргө кайрылгыла дешкенде силер уул өз кудайына кайрылууга тийиш эмеспи өлгөндөрдөн тирилүү жөнүндө сурамак беле деп жооп бергиле мыйзам менен күбөлөндүрүүгө кайрылгыла эгерде алар бул сөздү айтпаса анда аларда жарык жок ыйык жазуу өлгөндөрдүн атынан сүйлөгөндөрдү укпашыбыз керек анын ордуна кудайдын сөзүнөн гана маалыматтарды алышыбыз керек деп түз эле айтат өлгөндөрдөн келип жаткан кабарлар чындыгында аларга таандык эмес алар шайтандан чыгат кандай сонун ой аянда кудайга баш ийгендер асман падышачылыгына киришет деп айтылат ал жака киргизбей койгондордун арасында кимдер бар аян жыйырма эки он беште ушул тууралуу айтылган жана бул күчтүү сөздөр биз да аны кайталай кетели ыйык дарабазанын сыртында кимдер болору тууралуу теңир бизге эскертүү берген алар жаңы иерусалимдин жаңы ыйык шаардын сыртында калышат бул түшүнүктүү элеби шаардын сыртында болсо иттер жана сыйкырчылар бузулгандар жана киши өлтүргүчтөр бутка табынуучулар жалганды сүйүүчүлөр жана адилетсиз иштерди кылуучулар достор өлгөндөр менен кеңешкендер асманга кирбейт муса пайгамбардын учурунда теңир мындай адамдарды таш бараңга алууга буйрук берген лебилер жыйырма жыйырма жети эркек болобу аял болобу ким өлгөндөрдү чакырса жана сыйкырчылык кылса ал өлүм жазасына тартылсын дейт өлгөндөр менен сүйлөшөм деген сыйкырчы асман шаарынан куулуп чыгарылчу иштердин бири деп айтылат библияда галаттыктарга он беш он тогуз жыйырма бирде ыйса мындай деп эскертет күнөөкөр табияттын иштери болсо белгилүү алар ойноштук кылуу нике бузуу ыпластык адепсиздик бутка табынуу сыйкырчылык кылуу касташуу чыр чатак көрө албастык ачуулануу уруш талаш жана жалган окутуу жек көрүү киши өлтүрүү аракечтик шапар тебүү жана башка ушул сыяктуулар силерге мурда эскерткенимдей эле дагы да эскертемин мындай кылуучулар кудайдын падышачылыгын мурасташпайть достор муну силер менен бөлүшкөнүмдүн себеби баарыбыз асманга баргыбыз келет жана кантип барышты билгибиз келет ошол эле учурда кудай асман падышачылыгына кирбейт деген иштерди жасагыбыз келбейт мына ошондуктан мындай иштердин тизмесин билип алышыбыз абдан зарыл ошол себептен сүйүүгө толгон жүрөгүм менен силерге айтып жатам силер түшүнө алышыңар үчүн айта кетким келип жатат кудайдын өзүнүн стандарттары бар жана биз асманда калпычылар киши өлтүргүчтөр жана башка ушул сыяктуу иштерди жасагандар менен болгубуз келбейт тизме мына ушул үчүн керек бүгүн карап чыккан аяттардын баардыгынан биз бир караганда эч кандай жаманчылыгы жок көрүнсө да сыйкырчылыкка окшош же ага жакын нерселердин баардыгынан алыс болушубуз керек экени айкын көрүндү азыркы күндө өлгөндөн кийинки жашоонун нюанстарын камтыган аз сандагы гана фильм телешоу жана китептерди жолуктарбыз рухтардын ар кандай көрүнүштөрү сыйкырчы ыйыктарга табынуу өлгөндөр менен байланышуу мунун баардыгы шайтандын кара күчтөрү менен байланыштуу достор сак болуңуздар вистиктер беш он бир караңгылыктын жемишсиз иштерине аралашпагыла тескерисинче аларды ашкере кылгыла ранний он жаштагы кезинде ага жин кирип кетет ата энеси он уюн сатып эмчи домчуларга алып барышат бирок эч нерсе жардам бербей коет он алты жашында кыз ага жаңы рухтар кире баштаганын сезет алар мурункудан да коркунучтуураак болушчу кыз аларды көрө да уга да алчу ал эми башкалар жөн гана угушчу кыз тунгуч баласын төрөгөндөн кийин рухтар аны бакшы болуусун айтышат бирок кыз баш тартат ошондо алар баласын оорулуу кылып акыры жок кылышат айласы кеткен ал алардан дагы бир бала берүүсүн суранат ошондо ал рухтардын айтканын кылам дейт анан тогуз айдан кийин ал дагы бир кыз төрөйт бир нече жылдардан кийин абдан күчтүү бөрү бакшы болуп чыгат ал бир гана жаман рухтар айтканды аткарып жашоосун таптакыр көзөмөлдөй албай калат ал ойлоп тапкан күчтүү дарынын жардамы менен далай адамдар айыгып көптөгөн кереметтер болот ал куралдарды жана зыян саздырып кое алмак ал өз коомунун баалуу адамы болып, өтө чоң байлыкка да ээ болгон Бір жолы құралданған куралданган жыйырма жети эркек анын үйүнө келип ага зыян келтиргиси келет бирок эч нерсе кыла албай коюшат аял крокодилдин оозун жаап койгонго да күчү жеткен аялга жаман рухтардын тобу киргенде аны суунун түбүнө алып кетишчү анан ал дем алыш үчүн абага чыкпастан эртеден кечке сүйлөшө алчу ал абдан күчтүү болгонуна адамдарды айыктыра алганына жана окту колу менен токтотуп кое алганына карабастан бактысыз эле бир жолу рания эки жаш адамга жолугат алар ага жалгыз гана кудуреттүү кудайга сыйынышаарын айтышат буга кызыгып калган рания кийинки аптада алар менен жыйынга барат абдан бактысыз болчу жана жаман рухтар жазалагандыктан оорулуу да эле рания багынып берүүгө даяр болгон кезде жетинчи күндүн адвентисти бир мырзаны жоолуктурат ал ага ыйса тууралуу айтып берип ыйык китепти белекке берет аял эркектин сөздөрүн уккандан кийин үйүнө тынчтык орноп өзүн алда канча сезип калат жаман рухтар буга кубанышкан жок ошондуктан эгерде аял аларды таштап кетсе эң жаман окуялар болоорун эскертет рания баары бир ыйсаны тандоону чечет ошондо жаман рухтар айткан сөздөрүн аткарышат анын үйү өрттөнүп ал бүт баардыгын жоготот жаман рухтар күнү түнү ушунчалык катуу кыйнашат акыры аял моюн сунуп берүүгө даяр болгондо бир окуя болот жана ошол окуя анын жашоосун толугу менен өзгөртөт рания өзү үчүн бүткүл дүйнөлүк адвентисттердин радиосун ачып алып күнүгө уга баштайт ошентип чечим чыгарат жана акырындап ишеними бекемделе берет рания эч нерсеге карабастан ыйсаны ээрчүүнү чечет жаман рухтар аны менен күрөшө берет ал авердин радиосун уга баштаганда рухтар аны тынч коерун байкап калат көптөгөн сыйынуу жазууну окуу жана радиону угуу менен жаман рухтардан толугу менен арылат бүгүнкү күндө ал кудайдын эркин кызы рания баардыгына чыныгы эркиндикти ыйса гана берерин айтып жүрөт биз кучакташып турганда көздөрүн караганым эсимде андан мен ыйсаны көргөм эми ал кудайдын чындыгын баардык кыштактарда таркатып жүрөт бир учурда ал жакта аны бакшы деп таанышчу бүгүн болсо ыйсанын артынан ээрчиген адам деп таанышат ишеними кудайдын сөзүнө негизделбегендердин баары алданып шайтанга жана анын азгыруучу рухтарына жеңилишет аян үч ондо мындай деп эскертүү берилген ошондуктан мен да сени жер үстүндө жашагандардын сыналуусу үчүн бүт дүйнөдө боло турган сыноо убагынан сактап калам бирок шайтан достор унутпаңыздар шайтан өз эрки менен азгырыктарга берилгендерди гана жеңе алат бүгүн силер сыяктуу тил алуу аркылуу жан дүйнөсүн тазартууну эңсеп библиялык чындыкты билүүнү издегендер кудайдын сөзүнөн бекем коргонуч таба алышат башталыш китебинен аян китебине чейин периштелер кудайдын балдарына карата ырайымдуулук миссиясын аткарганга шашылышат бүгүн да алар ушул кызматта лотту оттон куткарыш үчүн теңир өз периштелерин абраамга берген баталуу убадалары үчүн садомдун дарбазаларына жөнөткөн илия пайгамбар ачкачылыктан жана чарчагандыктан чөлдө өлүп қаларда периштелер жиберилген елисейге аны кичинекей шаарда душмандары курчап калган кезде майдан арабалары жана оттуу арабалар менен жөнөтүлүшкөн бутпарас падышанын хан сарайында кудайдын акылмандуулугун издеген жана арстандардын ордуна ташталган даниэлге да периштелер жөнөтүлгөн ираттын зынданында өлүм жазасына тартылган петрга жиберилген деңиздеги түнкү бороон учурунда пабл жана анын шакирттерине жиберилген жакшы кабарды түшүнүш үчүн карнирийдин аң сезимин ачыш үчүн элчи пабылды бутпарас чоочун элдерге куткарылуу кабарын жеткириш үчүн периштелер жиберилген ошентип ыйык периштелер бардык учурда кудайдын элине кызмат кылышчу ыйсага ишенген бир жанды шайтандын тырмагында калтыргандан көрө ыйса өз элин коргош үчүн асмандагы баардык периштелерди жерге жөнөтөт бүгүн ыйсанын артынан ээрчийм деген чечим чыгардыңызбы сиз унутулуп калган учур болгон эмес сиз үчүн күрөшүүгө ыйса бүт армиясын жөнөтөт ал сизди куткарат ал туткундагыны бошотот жамандыкты жеңет ал алсызды коргойт жана колдоп жүрөт ыйса бекемдейт жана колдойт ал сактайт жана багыттайт сиз коргоосуз калган эмессиз ал сизге дайыма ачык болгону ыйсаны чакырыңыз келгиле чогуу сыйыналы асмандагы атабыз сен биздин жарыгыбыз жана куткаруучубузсуң сенин жолдоруң эң сонун ыйык жазууда биз өлгөндөн кийин жөн гана уктаарыбызды түшүндүрүп бергениңе ыраазычылык айтабыз сага теңир ар бирибизди ар кандай жамандыктардан сактай көр өзгөчө жалған окутуулардан сен бар үчүн биз башка эч нерседен коркпойбуз ар бирибиз саға толук ишене алсак экен ыйса машаяктын даңазалуу ысымынын урматынан суранабыз достор бүгүнкү тема сиздерге түшүнүктүү болдубу билгибиз келип жатат бир мүнөт убактыңызды бөлүп комментарийге жазып кое алсаңыз болот библиядагы бул чындык сиз дайыма угуп жаткан же жыйында угуп жүргөн чындыктан айырмаланат ошондуктан эгерде сиз жооп ала элек болгон суроолор бар болсо жана библияны изилдөөнү андан ары уланткыңыз келсе бизде библияны изилдөөгө жардам берген инструкторлор бар алар силерге жардам берүүгө даяр болгону төмөндөгү шилтемени басыңыз сиз ник же рания сыяктуу спиритуализм менен кездешип бирөөнүн сыйынышын каалагандырсыз анда биздин телефонго чалыңыз сиздердин сыйынуу муктаждыгыңыз менен бөлүшүп кетиңиз кудай сиздерге батасын берсин библиядагы пайгамбарчылыктардын сырларын ачып программасын көргөнүңүз үчүн рахмат эртең кечинде куткарылуу темасын талкуулоо үчүн кайрадан жолугабыз ыйса сизди кантип куткараары сыр эмес теңирдин жолун тандаңыз бейпил түн достор